Туугандар, сооданын үстүнө келдик. Ушул Матиз сатылды. 150 миңге сатылды, 180 000 деген экен. 2005 жылы чыгарылган Матиз 2 насип кылсын, мына ушул Матиз сатылыптыр, алып коюңуздар. Ассаламу алейкум! Кызыл Кыя шаарына келдик. Мына, достор, катталып койгула, каттала электер. Унаа базарына келдик. Күз келди, мына жыйын терим башталды, машина базар. Мынакей, байкебизге да рахмат. Мына, ассаламу алейкум! Иштеп атасызбы чарчабай? Иштериңизге ийгилик! Келдик, мына шефтерге салам айтасыз. Эмне өзгөрүштөр болуп атат, эмне жаңылыктар? Машина көп экен, а? Буюрса, азыр киребиз, достор. Кыска жарнамадан кийин биз видеолорубузду улантабыз. Ушуну, шеф, өткөндө да сурандык эле, мындай ирети менен коюш кыйын болуп атат. Унашпайт да. А? Бизге удобный, бирөө бул жака коем, бирөө бул жака коем, мага бул жак жагат, мага бул жак жагат. Башаламан. Бирок урматтуу машинасын алып келип сатуучу тургундар, машиналарыңыздарды мүмкүн болушунча мындай Матиздер бир бөлөк, Гетстер бир бөлөк кылсаңыздар, оштогундай кылып, Кызыл биз деле өнүгүп атабыз го, чынбы? Ооба. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Жок, эми сиздерде го эчтеке эмес, сиздерди укпай, мынау алып келген адамдар да койгонго аракет кылыңыздар. Эгер ушул видеону ким көргөн болсо, өзүңүздөргө жакшы. Мына биз да кыйналабыз азыр. Кимдир бирөө Гетс тарт дейсиздер, кимдир бирөө Лабо тарт дейсиздер, кимдир бирөө Матиз тарт дейсиздер. Ысыкта жүрүп тартып кийген, бас кийген соң, анан кийин аябагандай сонун комментарий калтырасыздар. Анан гаңгыр баш бирдекелерим, паланчам деп сөгүнүпчү. Ошону сөгүнбөй колдоп коюңуздар. Мына баштайбыз азыр кыска жарнамабыздан кийин. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Байковская, улица Ленинградское шоссе, 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Жүрүңүз. Мына шеф башталышы да өзү баштап баратат. Мына ушинтип чакырса кантип? Анан тико канча дос? 100 кеми бар дейт. Мына ушул Матиз. 99-жылкы, мотору жылыган, коробкасы бүт нерсеси жаңы. Телефон номер жазбадыңызбы? 220 220 98 54 11. 98 54 11. Ушул Матиздин эме кыласыздар. Баасы 100 000 дедиңизби? 90 миңге мына сатылат. Мотору кылынган, коробкалар жасалган, только айдайсыздар. Мына дыйкан базар. Мына арзан машина издегендер мына ушул номерге чала бересиздер. Мына, рахмат. Мынакей, ошондой эле ушул Матиз дагы сатылат экен, бирок баасы да жазылбаптыр, телефон номери да жазылбаптыр. И мына караңыздар, мына мынакей, аял киши айдаган Гетс аябагандай сонун экен. О, автомат экен. Автомат издегендер тез мына номерге чалсаңыздар: 77 менен 55 66 65. Бирок телефон номери жок экен. Могу Гетстер канчадан болуп атат, билбедиңиздерби? Автоматтары. А булчу 55 миңден жазылыптыр. Мына каскалары менен караңыздар. Сиздикиби? 502 менен. Кыргыз күз келгенде стройка баштайт дегенде, күз келгенде скутер айдайбыз да. Мына алып коюңуздар кийинки жылга. Мынакей, 55 000 экен. Базарда машина көп, ушундай жаңы машиналарды сиздерге көргөзөлү. Спарк. Ассалому алейкум! Уктап жатат экен. 650 000 сом экен. 501 менен 10 77 99, 2018 жылы чыгарылган экен. Мына 610 000 сом. И ошондой эле аралаш. Тико канча, дос? Тико канча? 90. Жылы канча? Жазбапсыңар да. 95 экен Тико жылы. Мынакей. Мына. Мына номерге чала бересиздер, арзан машина издегендер. Мына 226 менен 01 12 75 номерине чаласыздар. Мына 90 000 сом экен ушул Тико. Ошондой эле Нексияга кызыккандар дагы көп бизде. Малолитражкада, экономичный деп алдыларын дагы ачып коюптур. Мына какайтып караңыздар, моторлору дагы таптаза экен. Ысыкты караңыздар, кызыл Кия ысык экен. 552 16 24 24 номер экен, 1,5 объем экен. Бул Нексия кимден экен? Канча, канча? 280 000 сом экен. Мына Дамаз бар экен жанында. Булчу, бул канча? 200 000 сом экен. Мына 7 503 менен 93 61 82 номерине чаласыздар. Мынау Нексия, бирок жылт экен. 280 000, а базар жок. Караңыздар ички көрүнүштөрүн, электроуправляемый айнектери, ошондой эле кылдырыктап коюптур. Кып кызыл таза монитор, эме мониторлорду коюптур. Мына жылтыратып коюптур, какайтып акыркы көрүнүштөрүн көрсөтөлү сиздерге. Мына ошол номерлерге чаласыздар. Мына, охо, мынаны карасаңыздар, таптаза аркалары дагы, а фаралары. 280 000. Шаарда өзү жүргөн окшойт, а антенналар чыгарган. Мына номерге чала бересиздер, алып коюңуздар. Мына, көрүүчүлөр, Матиз издегендер, Кызыл Киянын өзүндө шаарда жүргөн, таза, эзилбеген ушул Матиз, Матиз 2 үлгүсүндөгү Дэу Матиз сатылат экен. Жүрүңүздөр, сразу сиздерге баасы менен телефон номерди көргөзөйүн, антпесе сиздер сабырыңыздар чыдабай калат. 250 000 сом кеми бар. 999 33 66 90 номерине чаласыздар. 2002 жылы чыгарылган, 0,8 объем. Азыр эми сиздерге ички көрүнүшүн көргөзүп кетейин. Жылтырап какайып турат. Мына чириги жок, мына электроуправляемый экен терезелерди көтөрүп түшүрүш. Ошондой эле эметип подбоконниктер коюлуптур, өзү заводской. Мына анан чехолдору дагы жакшы экен. Мына алдыңкы көрүнүштөрү дагы, панелдер дагы бүтүн. Мынакей брызговиктер коюлуптур, ветровиктер, кечиресиздер, адаштым. Анан мына аркаңкы көрүнүштөр да, эшиктери дагы бүтүн, таза. Мынакей таптаза Матиз экен. Мына айлантырып айлантырып сиздерге көргөзүп кетейин. Таза экен чындыгында, мына чириги жок. Өзүнүн аты да, өзүңүз атыңыз да, өзүңүз атыңызда өткөрүп берет. Мына номер 999 33 66 90. Дагы бир жолу сиздерге номер көргөздүм. Ушул машинаны алып коюңуздар, чындыгында таза экен. Мына көрүнгөндө эле билинет. Чалыңыздар. Бали, мына үйрөнүп жатат экен каттар. Матиздер мына тизилип, караңыздар. Бул тарабы Тико, бул тарабы Матиздер. Мына ушундай кылса болот экен го, азамат. Ассаламу алейкум. Мына канча Тико? 100 000 кеми бар. Телефон номер айтыңыз, сразу сатып беребиз. 70 канча? 05 05 50 50 02 02 22 94. 22 94кө чалыңыздар дагы, 100 000ден түшүп берет, алып кетип каласыздар ушу Тикону. Мына зор. Биздин машинаны ham пап койгон. Кана, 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 кана. Бул жакта дагы Матиз канча, ака? 170 000, а жазып тур. Мына номерге чаласыздар: 76 менен 03 13 37. Балекең, колуңузду алайын. Ирети менен коюпсуз, азамат. Мына катар кылыпчы, зор. Ушундай үйрөнүңүздөр. Мына катар бир Матиздер, Тиколор, Гетстер. Сапар досубуз мына вот машинага келди, ассаламу алейкум деп. Бир Матиз алып койсомбу, ушул аяшың басып жүрбөсүн деп, а? Эң көтөрүп айтасың. Бул алып бериш керек. Матиз эмес, дадылыраак эле мынауну эле алып бер. Мына Киа же автомат буюрса, а? Ой, сарыгын көрдүмчү. Kia Optima деген. Канча экен? Деген. Канча экен? Ошону алайын деп атам азыр. Сен барып бир видео кылсаң, эми кийинкиси. Болду, өтөбүз. Мына Матиздер дагы көрөлүчү. 265 000 экен. Мына 57 менен 37 21 63 экен телефон номери. Мына көк Матиз экен, мынакей, мынакей. Так, анакей, канча дейсиз Матизди, ака? 260. 260 бериң, учуп кетет. Себепчи болуп коюп сатылып кетсе, а эми номери эми өчүп кетиптирку бул. Ошо эски болуп калган. 900 канча болот ошондо? 227 577 933. 933 экен мына жери, туугандар. Ушул номерге жазыңыздар. 260 канча дейсиз баасыны? 260 кеми. 260 000 кеми бар экен мына. Мына. Ысык мынакей. Матиз. Толтура машиналар, келе бересиздер. Биз эми азыр Лабону издейличи барып экен. Лабо сурагандар болгон комментарийде. И жазыңыздар да, кайсы машиналарды жазыш тартыш керек. Сөгүнүү жаман сөздөн көрө, андан көрө тартыш керек деген машинаны жазсаңыздар, биз эме кылабыз, көрсөтөбүз. Ассаламу алейкум. Канча деп атат экен эми бул машинаны? Акчасын билбедиңиздерби? 250 000 деди. 250 000 экен. Матиз 3 канча, ака? Матиз 3 канча? Баяка? Ассаламу алейкум. Канча баасы? 380. Булар 08 болобу? 8. 380 экен анча, настроениясы жок экен, майли. Дагы тартып койдук. Азыр лабо издейличи.